أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Аллах жалла жалалу, Аллах Таалага чексиз чексиз мактоолор болсун, көптөгөн шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү Хабибуллах, Набиюллах, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар жана саламдар болсун. Аллага көп шүгүр кылайлы. Аллах Таала мына бүгүнкү күндө беши намазын окуунун мүмкүнчүлүгүн берип турат. Алхамдулиллахи раббил аламин. Бисмиллахи рахмани рахим. Биз пайгамбарлар тарыхынан Азирети Жакып, яни Якуб алейхиссалам, анын баласы Юсуп алейхиссалам тууралуу иншалла баян кылабыз, Кудай кааласа, иншалла. Азирети Якуб алейхиссалам аталык сүйүүсү жана сагынычтын ичине кирип, сабырдуулугу менен сан жылдар баласын күтүп, ыйлап, көздөрү сокур болуп калган бир ата. Бул сиз менен бизге кандай үлгү, эмне алышыбыз керек десе, ата баласын кандай жакшы сүйгөнүн билдирет. Канчалык аталарыбыз сүйөт экенбиз. Түнү күнү сиз менен бизге бир тарбиялуу сөздөрдү айтса дагы, сиз менен бизге насаат айтса дагы, сиз менен бизге ачууланса дагы, булардын баардыгы сырттагы сиз менен бизге болгон сүйүүсүнүн, мухаббатынын күчтүүлүгү экен. Анан балага болгон сүйүү, балага болгон сагыныч, балага болгон ушундай сагынычтын аркасынан көздөр ыйлап ыйлап көздөрү сокур болгон. Юсуф алейхиссалам кул болуп сатылып кеткен. Өзүнүн бир туугандары ушундай бир кызганыч менен, кызганычтын айынан өзүнүн бир туугандары сатып берген. Яни кул болуп сатылып, андан башка азап тартып, андан башка кудукка таштап, андан башка зынданга түшкөн. Юсуф алейхиссалам зынданга түшүп, акыры Мысыр элинин сый урматына ылайык болуп, Мысырдын амири болгон Юсуф алейхиссалам. Урматтуу Жабраил фаришта ушунчалык тездикте келген дейт да, ушунчалык тездикте үч жолу келген дейт да. Үч жолу келип, бирөөсү дейт, бирөөсү качан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Таифте жаш балдар таш менен урганда, таш менен ушунчалык азап заккы беришкенде, Жабраил фаришта ушунчалык тез келген, каны жерге түшпөсүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын каны жерге түшө турган болсо, анда акыбал оор болот. Экинчиси, Ибрахим алейхиссалам Исмаил алейхиссаламды курбандык кылам деген учурда дагы келип, ошо бычакты айлантырып, өтмөс кылып, кеспей турган кылып койгон. Үчүнчү ушундай бир тез келиши дейт, ушул Ибрахим алейхиссалам отко түшүп атканда дейт, отко кетип атканда да ушунчалык тез келген дейт. Дагы бир риваяттарда ушул Юсуф алейхиссалам дагы кудукка, экинчи немеде кудукка ташталганда дагы ошол жерде дагы тез жетип келген деп айтылат. Жабраил фаришта бүткүл пайгамбарлар сиз менен бизге үлгү, урматтуу. Эртең сиз менен биз баян кыла албайт экенбиз. Мен андай эдим, мен мындай эдим, мен кедей эдим, мен бай эдим, мен зынданда эдим, мен кул эдим, мен башка эдим. Баардыгы ибадатты таштаган, баардыгы ибадат, кайсыл жерде болсо дагы ибадатта. Сулайман алейхиссаламдын аттары болгон. Миңдеген аттары болгон, учар аттары болгон, канаттуу аттары болгон деп келет риваятта. Сулайман ошол аттарын сулуулугуна, аттарына кызыгып, байлыгына, дүйнөсүнө кызыгып, асыр намазы каза болуп калат. Ошондо баардык аттарын курбандык кылып, силер менен ибадаттан калтырган, силер мени ибадаттан калтырган, асыр намазынан мени калтырган силер деп туруп, баягыларды курбандык. Андан кийин риваяттарда келет, Аллах Таала атайынки күндү чыгарып берген дейт, ол асыр намазын окуп алган. Якуп алейхиссалам Канан чөлкөмүнө пайгамбар болуп келген. Канан деген чөлкөмгө пайгамбар болуп келген. Шарк чөлкөмүнүн Мадиян элинде туулган. Мадиян деген жерде төрөлгөн Якуп алейхиссалам. Якуп алейхиссалам Исхак алейхиссаламдын баласы. Исхак пайгамбар, Исхак пайгамбар дагы пайгамбар, Якуп пайгамбар дагы пайгамбар болгон. Якуп пайгамбар Мадиян элиге пайгамбар болгон. Якуп пайгамбар менен бирге Уяз деген инсан бирге төрөлүшкөн. Уяз деген. Ошондой эле экөөбү эгиз төрөлгөн деп айтылат. Якуп пайгамбарга Аллах Таала ушундай бир сыфаты бар эди, Саффатуллах. Саффатуллах деген сыфаты бар эди. Саффатуллах деген эмне десе, жараткан өзү аруулаган, жараткан өзү тазалаган кул деген, тазаланган кул деген маананы билдирет. Дагы Якуб алейхиссалам, яни Жакып алейхиссаламдын Исраил деген дагы лакабы болгон да. Исраил, Бани Исраил деп коет, азыркы күндөгү еврейлер Якуб алейхиссаламдан таркаган баардыгы. Ошол Исраил деген сөздүн маанасы эмне десе, Исраил деген сөздүн маанасы Аллахтын кулу дегенди билдирет. Аллахтын кулу деген. Сиз Исраил бизден сурайт. Исраил деген эмне экен деп сурап калса, алхамдулилла, билип калдык. Исраил деген дагы Аллахтын кулу деген маананы билдирет деп айтабыз. Ошондой эле Якуп пайгамбардан бир топ пайгамбарлар чыккан. Якуп пайгамбардан укуму, тукуму, мисалы, Муса пайгамбар Якуп пайгамбардан келет. Харун алейхиссалам, Харун алейхиссалам Якуп пайгамбардын зуррияты, Давуд алейхиссалам, Сулайман алейхиссалам, Закария алейхиссалам, Яхья алейхиссалам, Иса алейхиссалам Якуп пайгамбардын тукумунан. Якуп пайгамбар. Ошондой эле Ияз деген баласы, Исхак пайгамбардын Ияз деген баласы өтө күчтүү мерген болот. Аткан жерге тийгизген. Ушунчалык күчтүү мерген болгон. Ал мергенчиликке кеткенде Якуп пайгамбардын апасы Якуп пайгамбарга сандык болгон койлордон бирөөсүнү сойдуруп, кимге? Исхак пайгамбарга кышыртырып атты. Алып келгенде, Исхак, сенин балаң кышыртырды, сага кызмат кылып атат, ошонун койлорунан сага алып келдим дегенде, баягы өтө жакшы пышкан койдун этин жегенде, неме, Исхак пайгамбар сүйүнүп дуа кылат. Дуасында айтат: Якуптун зуррияттарынан пайгамбарлар тарасын деген, пайгамбарлар тарасын деп дуа кылат. Ошондуктан дуаны алып чыккандан кийин Ияз деген баласы келет. Исхак пайгамбардын Ияз деген баласы келип, ата, сиздин көңүлүңүзгө жаккан эң жакшы өлжөнү алып келдим, мына ушуну алыңыз деп бергенде, ага дагы сүйүнүп, сенин укум тукумуң сеники берекелүү болсун, береке көргүн деп туруп дуа кылганда, ошондо Ияз пайгамбардан Рим эл таркат. Ияз пайгамбардын бир баласынын балдары экен да Римдеги. Рим эли Нияз пайгамбардын бир баласынан таркаган экен да. Атанын дубасынын кабыл экендиги бул. Башка балдарынан башка элдер таркаган экен да, караңыз. Өтө баласы, небере балдары өтө көбөйүп кеткен Ияз деген баласынын немелери. А бирок Якуб алейхиссалам да бүткүл пайгамбарлар, балдары, неберелери баардыгы пайгамбар болду деген атасынын дубасы да. Ошол үчүн сиз менен биз кимдин атасы тирүү болсо, кызматын кылып, кандай болбосун, кайсыл жактан болбосун, кызматын кылып, аракет кылып, дубасын алып алыш. Мен өтө күйгөм, ушундай жумага пияда келип, ушу базарда өзү жалгыз жүргөн аксакалдарды көрүп, булардын баласы жок деген, а ошо алдыда алып жүрүп, төрттө шашлык алып берип, самса алып берип, бирге жумага алып барып, бирге алып жүрүп, ыстык машинасында алып жүргөн наинсап балдары жок бекен деп туруп, өтө капа болуп кетебиз да. Ошондой аксакалдарыбыз жалгыз жүрбөсүн, жашы өткөндөн кийин башы айланат, башка болот. Алдыда бир баласы же бир мен деген небереси алып жүрүш керек бирге, алардын дубасын алыш керек, урматтуу жамаат, жашы чоң болгондон кийин. Баардык пайгамбарлар эмне кылган? Баардык пайгамбарларга Аллах Таала бир дубасын кабыл кылыш үчүн мүмкүнчүлүк берген. Баардык пайгамбар. Олордун бирөөсү ким? Мухаммад алейхиссалам. Баардык пайгамбарлар ошол кабыл боло турган дубалардын баардыгын иштетип койгон. Ошо дуаны кылышкан баардыгы. Бирок Мухаммад алейхиссалам ошол кабыл боло турган дуасын акыретке алып койгон. Акыретте кандай дуа кылат, эмне кылат десе, мен үммөтүмдү шапаат кылам. Шапаат дегени кыйналып турганда, кыйынчылык болуп турганда, тозокко жолдомо болуп турган кезде дагы пайгамбарыбыз ошол жерде дагы жардам берем деп турат. Ошондой сиз менен биздин пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам. Аллах Таала баарыбызды пайгамбарларды жакшы биле турган, пайгамбарыбызды тааный турган, пайгамбарыбызга салават айта турган инсандардан кылсын. Амин. Субхана ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илайк. Бирахматик.